Саламатсыздарбы, достор. Бүгүн сиздер менен мен Атыргүл. Кайрадан бүгүнкү сабакта бөлүү жана комментарийлерди карайбыз. Мурдагы сабакта өзгөрмөлөрдү киргизүүнү жана бүтүн сандардын үстүнөн арифметикалык амалдарды аткарууну караганбыз. Бүгүн ушундай эле жол менен бүтүн сандардын үстүнөн болгон бөлчөк амалын карайбыз. Бул максатта биз мисал катары башкаруу бөлүмүнүн финансылык иштерин карайбыз. Ал үчүн Python программасын каражатына кирип алабыз бул жерде. Көрүнүп турганыңыздардай бизде консоль ачылат. Андан кийин ушул файлды сактап алабыз. Эми ушул комментарий эмне деген эмне экендигин түшүндүрө кетели. Татал коддор менен иштеген учурда программисттер өздөрү дагы кодду үйрөнүүгө көп убакыт кетирип коюшат. Ошондуктан даяр программанын кайсы жерине өзгөртүү киргизсе боло тургандыгын көрсөтүү максатында комментарийлер колдонулат. Комментарийлер булар компьютер тарабынан иштелип чыкпайт. Бул жерде комментарийлерди компьютер иштеп чыкпашы үчүн аларды төмөндөгүдөй символдор менен жазып баштайбыз. Решетка белгисин жазып, бул жерге кадимки бөлүү амалын деп комментарийге жаза алабыз. Анын алдына албетте шлейф коюлат. Кадимки бөлүү амалын демонстрациялайбыз бул жерде. Ал үчүн төмөндөгү өзгөрмөлөргө маанилерди ыйгарабыз. Айталы А өзгөрмөсүнө 10 маанисин, Б өзгөрмөсүнө 3 маанисин. 10 маанисин ыйгарабыз, Б өзгөрмөсүнө 3 маанисин ыйгарабыз. Анан С маанисине 2 өзгөрмөнүн бөлүүсүн жазабыз. А бөлүү Б амалын жазабыз. Б бөлүүн жазабыз. Анан кийин албетте принтке бул жерде С жолу чыгыш керек. С өзгөрмөсүн жазабыз. Кашанын ичине С өзгөрмөсүнүн маанисин экранга чыгаралы. Бул үчүн сактап алабыз. Мына жакта көрүп турганыңыздардай биз жыйынтыкка ээ болобуз. Бизде бөлүү амалынын дагы бир төмөндөгүдөй модификациясы бар. Ал решетка. Эки шлейф колдонобуз бул жерде. Ал үчүн бул экранды өзүбүзгө ыңгайлуу кылып алабыз. Кеңиздер анда киришели, решетка эки шлеп калдыксыз бөлүүнүн жыйынтыгында бүтүн сан алынат деп жазабыз. Бул комментарийлер албетте программисттер үчүн. Ал эми компьютер буну иштеп чыкпайт, башка колдонуучуларга көрүнбөйт. Калдыксыз бөлүүнүн жыйынтыгында бүтүн сан алынат. Жыйынтыгында бүтүн сан алынат. Бул жерге мындай өзгөрмөлөргө маани ыйгарабыз. Д өзгөрмөсүнө айталы 20. Д барабар 20. Андан кийин Э өзгөрмөсүнө 3 маанисин ыйгарабыз. Т маанисине 2 өзгөрмөнүн бөлүү амалын жазабыз. Д бул жерде эки шлейф коюп С. Ал эми принтке Т өзгөрмөсүн кашанын ичине жазып алабыз. Андан кийин F5 жол болсун Run командасын бассак экранга 6 сан чыгат. Ушундай жыйынтыкка ээ болдук. Бул бөлүүнүн дагы башка жолу бар жыйынтыгында. Биз үчүнчү маселеге келебиз. Азыр бул жерде решетка процент бөлүүдөн арткан санды калдык катары көрсөтүү. Бөлүүдөн арткан санды калдык катары көрсөтүү. Комментарийин жазып алабыз. Калдык катары көрсөтүү. Андан кийин биз өзгөрмөлөргө дагы бул жерде ар кандай маанилерди алабыз. Келиңиздер Ж өзгөрмөсүн алалы. Бул Ж өзгөрмөсүнө 14 маанисин ыйгарабыз.
Анан кийин аш өзгөрмөсүнө 3 санын кайгарабыз. Соңунда и ай өзгөрмөсүнө 2 өзгөрмөнүн бөлүү амалын жазабыз бул жерде. Албетте жогоруда берилгендей процент белгиси менен жазабыз. Анан кийин принтке ай кашанын ичинде жазып, жыйынтыгында сохранить алабыз жана 6-2 деген маанини биз бул жакта жолдон көрүүгө болот.